Айланма жолдо удай эки жол кырсыгы болуп, жети адам жабыркады. Кант шаарына жакын айланма жолдо жол кырсыгы болуп, алдын ала маалыматтар боюнча жети адам жабыркады. Бүгүн, 23-январда, Бишкек Нарын Торугарт жолунда Мерседес жол чыракта токтоп турганда артынан Спринтер келип сүзгөн. Айдоочулар унаадан түшүп сүйлөшүп жаткан учурда катуу ылдамдыкта келе жаткан Honda Степ Вагон токтоно албай келип сүзүлгөн. Honda Степ Вагон унаасында отурган жети адам жабыркап, алар Канттагы ооруканага жаткырылды. Маалым болгондой, кырсыктан каза тапкандар жок. Влетел. Двойная авария. На светофоре Спринтер влетает в Мерседес, а за ним полный вагон с людьми, с детьми врезается в Спринтер, который выносит на обочину, и Мерседес. Вот, вроде пострадавшие есть. Мелис Мырзакматовдун ишин Жогорку сот кайра карайт. 10-февралда Жогорку сотто Ош шаарынын мурдагы мэри Мелис Мырзакматовдун иши кайра каралат. Анын адвокаттары апелляциялык арыз берген. Бул тууралуу соттон билдиришти. Юристтер Мырзакматовдун айыптуу аракеттерге катыштыгы жоктугун ырастаган кошумча далилдерди сотко беришкени айтылууда. 2019-жылдан 2013-жылдары экинчи борборду жетектеп турган Мелис Мырзакматов кызмат абалынан кыянат пайдаланды деген негизде 7 жылга сыртынан кесилген. Ал тергөө башталганда эле өлкөдөн чыгып кетип, экс мэрге издөө жарыяланган эле. Коррупция кайсы? Бүгүн Кумтөрдү чечпей атышат, элдин пайдасына иштетпей атышат. Ошол коррупция. Ана мынага окшогон томаяк баланы алып чыгып алып, ушуну коррупционер кылып, тескери сүйлөгөндөрдү, айыбын бетине айткандарды уюштурушуп, мынага окшогон бейбечараны камап атат. Бул коррупция эмес. Элге чыккычылык кайсы? Мен могу жерде карап отурдум. Үч боз үйдү талкалап, анау милицияканага барып тыгышты. Мына ушул элге чыккынчылык. Ат адамдын канаты, могу жерде киргизбей атчандарды тосуп аткан ошол журтка чыккынчылык. Батукаевди килем салып кое берип жүргөн мына ошол улутка чыккынчылык. Урматтуу туугандар, акыйкатчылык кетти. Акыйкат бийлик болбой калды. Баардыгын кылгылыкты кылып, түштүккө биз жооп беребиз. Баардыгын камай бер, биз калсак болду дегендер мына жерде отурат. Урматтуу туугандар, митингиңерди кыла бергиле. Камчыга жети жолу уруксат бергенмин. Митинг өткөрө бер деп. Мына азыр Акбатка үчүнчүсүнө кол коюп бердим. Өткөрө бер деп. Мен эл душманы эмесмин. Пока шаарда мен кожоюнмун. Анан кийин айтып коеюн, кайсы бир кызыл шапкачан энелерди, аксакалдарды түрткүнчүккө түрткүлөй турган болсо, мага түз киргиле.